Кайса берез? Хорошо, забор класс. Чего кыстар басып чотат. Түндө сүй жаркылдап, милиция чарыгы. Мындан 100 жыл мурдагы тарыхый окуялар мурдагы советтик өлкөлөрдүн тарыхын өзгөрттү. Октябрь революциясы айрым постсоветтик өлкөлөр үчүн трагедия болуп калса, большевиктер төңкөрүшү кыргыздар үчүн мамлекеттүүлүккө ээ болууга мүмкүнчүлүк ачканын тарыхчылар белгилейт. Эгемен алган жылдардан кийин кыргыз милициясы ар кандай оор кырдаалдардан өттү. Элдик толкундоолор, төңкөрүштөр, коогалаңдар. Эл арасында милицияга карата дооматтар көп айтылды. Кыргыз милициясынын төптөлүшү боюнча бир пикир жок. Айрымдар кыргыз милициясы 1917-жылдагы Октябрь революциясынан кийин түптөлгөнүн айтса, ошол эле учурда 1924-жылы Кыргыз автономия облусу түзүлгөндө негизделген деген пикирлер да бар. Кандай болгон күндө да тарыхтын бүктөмүндө калган кыргыз милициясынын башынан өткөн окуяларынын өз орду бар. Өлкөнүн тынчтыгын жайгара. Жүзеги жардамга муктажга колсуну. Жардамчы жолдошун кайгыдан койгочун. Жүзеги элинин коопсуз тагдыры. Жүзеги эртеңки келечек бардыгы. Жүзеги кылмыштын кылычын майтарган. Элдин тынчтыгын, коопсуздугун камсыз кылган Кыргыз Республикасынын милициясынын 100 жылдыгы белгиленүүдө. Бул маанилүү күн Кыргыз элинин коопсуздугун камсыз кылган ардактуу кызматтын тарыхын эскерүүгө арналган. Мына бүгүн Кыргыз милициясынын 100 жылдык майракеси болуп жатат. Кыргыз милициясынын иштеген кызматкерлерин, аны менен бирге балык шаардык иштер бөлүмүнүн кызматкерлерин кесиптик майрам менен чын жүрөктөн куттуктап кетем. Кызматкерлерге эң негизги чын ден соолук, узун өмүр, үй бүлөлүк бакыт, жумуш оор, күн түнү демалыш деген болбойт. Кылмыштуулук менен күрөшүү, коомдук коопсуздукту тартипти сактоо алектенишет. Ошон үчүн ар бир кызматкерге каалап кетер элем, эртең менен кызматка аман эсен барып, кечинде үйүнө аман эсен кайтып келишин. Кыргыз милиция айымдарынын орду кыргыз коомунда абдан маанилүү жана ар тараптуу. Алардын ролу күчтүү, акылдуу, ишенимдүү жана ардактуу болуп саналат. Алар коомдун коопсуздугун камсыздоодо, кылмыштуулуктун алдын алууда кылмышкерлерди коргоого салым кошушат. Мен бул кызматта 2019-жылдан тартып кызмат өтөп келем. Бүгүнкү күндө баарыбызга белгилүү болгондой, жаш өспүрүмдөр арасында көптөгөн укук бузуулар, тартип бузуулар, кылмыштуулук болуп келет. Ошолорду биз болтурбогонго болгон салымыбызды, күчүбүздү жумшап келебиз. Ушул кесипти таңдагандан кийин, ушул кесипте кызмат өтөп келе жаткандан кийин мен ушу жаш жет электер арасында болуп жаткан туура эмес көрүнүштөрдү, туура эмес нерселерди болбосо деп тилейм. Урматтуу кесиптештер, урматтуу жетекчилик, урматтуу ардагерлер, сиздерди бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ошо 100 жыл аралыгында кандай жолду, кыйын жолду басып өтсөк дагы, Кудайым буюрса ишибиз оңолуп, элдер менен болгон сый урматыбыз бекемдеп, мындан ары кызмат кылып келебиз деп терең ишенем. Жарандардын укуктарын коргоо, жаш муундарды тарбиялоо, аларга мыйзамды урматтоону үйрөтүшөт. Кыргыз милиция айымдары кыргыз коомунун маанилүү бөлүгү болуп саналат. Алардын эрдиги, акылдуулугу жана ишенимдүүлүгү элибиздин тынчтыгын жана коопсуздугун камсыз кылат. Жаш өспүрүмдөр менен мен 2016-жылдан бери иштеп,
тажрыйбалуу болуп дагы, жаш кез болсо дагы тажрыйбалуу болуп, азыр өзүмдүн балдарымды да тарбиялоого чоң салым кошулууда да. Биз бардыгы Балыкчы шаардын ички иштер бөлүмүнүн жаш өспүрүмдөр инспекциясынын инспекторлору өзүбүздүн күнүбүз эртең менен саат 7:30 жолдо жаш өспүрүмдөрдү мектепке баруусундагы жолдун коопсуздугун кароодон башталат. Биз 7:30-дан 8-ге чейин ошо балдарды мектепке киргизүү, жолдон коопсуз өтүп кетишине кам көрүп турабыз. Андан кийин 8:30-да өзүбүздүн күнүмдүк тартиптеги построение болуп, ошондон ары инструкция алып, мектептерге барып, мектептер менен жаш өспүрүмдөр менен профилактикалык иштер жүргүзөбүз. Коомубузда, кыргыз элибизде тынччылыкты, адилеттүүлүктү алып келаткан кесиптештеримдин майрамы менен куттуктап кетмекчимин. Сиздерге узун өмүр, чын ден соолук, бакубаттык, кайраттык, анан сабырдуулук каалап кетмекчимин. Алар эркек кесиптештерине караганда сезимтал болуп, жабырлануучулар менен оңой байланыша алышат. Балдар жана аялдар менен иштешүүгө өзгөчө ылайыктуу болушуп, жаш кыздарды өз кыялдарына ишенип, коомдо өздөрүнүн ордун табууга үндөшөт. Бул милиция кесибин кичине кезимде эле аябай жактырып, кызыкчумун. Ата-энеме да айтып берчүмүн, мен иштесем милиция кызматкеринде же болсо военныйда иштеймин деп. Тилегим орундалып, мен милиция кызматкерине орношуп иштеп келатам. Мен мынчалык оор экен деп ойлогон эмесмин, бирок иштеп практика жүзүндө көрүп, оор экени, ошондо дагы багы сабырдуулук менен, өзүмдүн каалоом менен, жан дүйнө менен иштеп келатамын. Мен өкүнбөймүн, бул жумушка келгениме кыргыз элим үчүн болгон салымымды кошуп, дагы иштеп бергенге даярмын. Милиция, айымдарга милиция бул эркектерге салыштырмалуу бир аз кыйыныраак, себеп дегенде биз үйдөн дагы балдарыбыз бар. Бул жактан өзүбүздүн элдин балдары менен иштесек, үйдөн өзүбүздүн балдар менен иштейбиз. Кээде ушундай случай болот. Элдин балдары менен иштеп жүрүп, өзүбүздүн балдарыбыз кээде каралбай калганда күн болот. Командировкага кеткенде бири-бирибизге табыштап эле кеткен да күндөр болгон. Бирок ошого карабастан эч кандай өкүнүүсү жок. Багы артка кайтпай болгон кесиптештерибизден артта калбай иштеп келатабыз. Кесиптештериме узун өмүр жаш, ден соолук, үй бүлөлүк бакубат, тынччылык, Кыргызстанда мекенимде ар дайым тынччылык, бактылуулук болушуна тилектешмин. Кыргыз милициясы өзүнүн миссиясын атаандаштык жана жоопкерчилик менен аткарып, элибиздин коопсуздугун камсыз кыла берери шексиз. Yüzeki